Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Мен Кубат Аскар уулу болом, жүрөк ташкы бөлүм жабыпкер врач. Автоном район жүрөк мээ оору кан тамыр доктурканасында иштейм. Курбан айытыңар куттуу болсун, үй бүлөңүздөргө бекем ден соолук болсун, тууган уруктар баш кошкон куттуу күн болсун, күлкү бактыкка толгон шаңдуу күн болсун. 3-айларда мен ушу Кызыл Суудакы аудандарга барып, айылдарга барып, кесел көрүп келдим. Келгенимди угуп, атайын тоодо болсо деле мейли, келип кеселин көрсөтүп кеткен, мени ишенип сыйлаган жалпы туугандарга көп рахмат. Көп кишилер сурап атат, телефон номеруңузду берсеңизчи же ишиңди берсеңизчи деп. Эми ушу тоюңда утуланы айткан болбойт, мени чектебейт. Эми ырас, эми ушу жүрөк операция кылышка тийиштүү кеселдер, операция кылышка керекпи же эмеспи деп пикир алайын дегенде, менимче, эми жүрөк операциясы кыла турган дарежеге түшсө, эч ким кылыштын кереги жок деп айтпайт. Областта көбүнчө жүрөк операцияны кылган болот, кичик майда балдардын же чоңдордун толма жүрөк кеселин деп коебуз. Ал областта кылган боло аткан операцияларды келиштин кереги жок менимче. Ал жерде деле мутакасыстар бар эмеспи? Кеселиңиз өтө оор болуп калганда, удул эле келгиле. Дүйшөмбүдөн жекшембиге чейин 7 күн дем албайм. Ушу биринчи кабат, үчүнчү ишканада биздин мынжым бар. Менин мынжым эми жума күнү болот да. Эми күндө эле операциябыз бар, 10 саат, 10 сааттан операция кылабыз. Кээде таң аткычанды жидди операция кылып калат. Операциядан сырттагы ШЧГ түшөбүз дейбиз, мынжыңга түшөбүз дейбиз, чапан кылабыз же болбосо макала жазабыз деген өтө көп жумуштар бар. Эгер таба албай калсаңыздар мени, утул 11-кабатка чыккыла, мен паланчыны издеп келгенмин, жатакка жатмакчы элем десеңер эле болду. 11-кабатта биздин даалаш группабыз бар. Менин атымды айтып эле келсеңер боло берет. Эгер эми төш жарып жүрөк операция эмес, бирок башка жүрөк операция болсо деле окшош, менин атымды айтып, башка бөлүмдөгү ушу махсус жүрөктүн ритмин операция кыла турган доктурлар бар же болбосо дерек сала турган айрым доктурлар бар. Менин атымды айтып кире берсеңер деле болду. Качан келсеңер жатак бар. Жатак барбы, жокпу, андан эсирешчилик жок. Өз колум менен, өз сөзүм менен сиздерге жакшы түшүндүрүп, операция болуп калса, жакшы бир алды аркасын карашып, операцияларга өзүм чыгып дегендей, андан катыржан болгула болот. Анан алыстак туугандар, бошогон кезимде эле өз тилибиз боюнча ушу кеселдерди айтып турам. Анча мынча ден жуафа кылып коюп тургула. Курбан айытыңар куттуу болсун, ден соолук бекем болсун.